Şehrin tırmanları, bugünkü üye alıcılar, azimden kaç uçları. Hemi bugün biz sizlerminin birgelikte şu Ordolu Oş Şehrin tarihinde daha bir puanuçta okuyan duyusu oluşturavuz. Oş Şehrin meriyasının akırkı egemendülük yıllar aralığında birinci yolu özünün ipotekalı programmasını işke aşırıp, алгачкы жолу жарандарга ипотекалык шартта турак жайларды бөлүп берип, жайгаштыруунун алдында чогулуп отурабыз. Өзүңүздөр жакшы билгендей, бул программа 2014 жылы 11 ноябрда ошо Ош шаар кеңешинин 230 токтомун кабыл алуу менен башталган. Ал мезгилден бери эми кабыл алынган чечимдер бир нече жолу такталып, өзгөрүлүп аткарууга алынып турду. Сиздер көрүп турган бул 9 кабаттуу 90 квартиралык батирлүү үйдүн 1 бөлмөлүүдөн 54 даана, 2 бөлмөлүүдөн 18 даана жана 3 бөлмөлүүдөн 18 даана. Бардыгы ушул 90 батирлүү болду. Батирлер ички жасалгасы менен даярдалып, бардык коммуналдык коммуникацияларга кошулган. Газ мештер коюлган. Турак жайдын курулуш иштери Элитстрой Сити жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан аткарылды. Өзүңүздөргө маалым болгондой, ипотекалык турак жайларды бөлүштүрүү комиссиясынын тарабынан 2021 жылы 18 ноябрынан баштап бүгүнкү күнгө чейин жарандардан келген арыздарды турак жай кодексине жана жободо бекитилген тартипте каралып чыкты. Белгилей кетчү нерсе, Ош шаарынын мэриясы турак жайларды бөлүштүрүү комиссиясынын курамын аныктоо мезгилинде комиссиянын ишин ачык айрым уюштурулсун. Ал курамда шаарыбыздын коомчулугунун бардык катмарларынын өкүлдөрүнүн болуусу негиз катары алдык. Натыйжада Ош шаардык кеңешинин ар бир фракциясынын бирден өкүлү, жарандык коомдун, мамлекеттик эмес уюмдардын, күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрүнүн журналисттерден турган курам менен буйругу. Өзүңүздөр билгендей, комиссиянын иши ар дайым түз эфирде чагылдырып, биз тараптан коюлган ачыктык жана айкындык менен уюштуруу талаптарыбыз аткарууга алынган. Чынында муктаж болуп аткан ошол жерде ушул көп жылдан бери очеркте тургандар ошондойлорун алыш керек деп мен эсептейм. Анан эми алып аткан ушул батирлерди алып аткан биздин жарандарыбызга дагы ушул ийгилик каалап кетет элем. Ушул үйлөр силерге ушул жакшылык эле буйурсун. Анан өз убагында төлөгөндү унутпагыла. Анткени силер төлөбөй койсоңор, биз андан ары дагы үй салып койгонбуз. Ошон үчүн убагында төлөп туруш керек. Мындай үйлөрдөн дагы салабыз, Кудай буюрса. Жакынкы арада дагы 80 батирлүү квартирабызды берип тапшырабыз. Андан тышкары дагы 45 квартиралуу дагы бир үйүбүз салынып атат, баш аягы 215 квартира. Андан кийин мына азыр сыртта көрсөңөр болот, дагы 3 үйдүн проектиси башталып атат. Бүгүнкү күн биз үчүн аябай кубанычтуу, сүйүнүчтүү күн. Биз аябай күткөнбүз бул күндү. Анан жана орустар айтып өткөн, бул путь был тернистый деп. Ошондой эле биз бир нече этаптардан өттүк, аябай отбор күчтүү болду деп айтсам болот. Себеби шаарда үйгө муктаж болгон жарандар аябай көп экен. Ошого карабастан биздин ипотекалык компаниясынын ишкананын өзүнө Кутман Абдрахмановичке
анан ушул компанияда иштеген сотрудниктерине биз атын атап кетсем болот. Мына Төлөгөн Камилович, Кыял деген бала, Бегимай деген кыз, анан да башкалары аябай биз үчүн күйүп пышып иштеп, күнү түнү дебей иштешти. Анан иштегенде дагы мындай бийик деңгээлде адамгерчилигин көрсөтүп, аябай принципиалдуу. Эч кандай мындай бюрократия жок, эч кандай коррупция деген жөнүндө вообще сөз жок бул жерде. Андан кийин дагы мындай эч кандай негативдүү ситуациялар түзгөн жок биз үчүн.